Контрабанда менен, контрабанда вирусу менен күрөшө албаган биздин өкмөт, коррупция вирусу менен күрөшө албаган биздин өкмөт, кокодон алган дүйнөнү дүрбөлөткөн, дүрбөлөңгө салган коронавирус менен күрөшө албаган биздин өкмөт, айла жок, ошол өкмөткө ачуусун айткан же болбосо ак халатчандарды азапка салып койгон кыргыз өкмөтүнө атырылган Момбеков менен күрөшүп баштады. 2 күндөн бери элдин эрмеги мен болдум. Момбеков деген эки жүздүү, билимсиз, маданияты жок саясатчы деп, менин эки генерал менен чай ичип аткандагы тартылган тасманы ушундай автоматтай тездик менен социалдык тармактар аркылуу, болгон маалымат каражаттар аркылуу таркатып жатышат. Кудум коронавирусту таркаткандай эле таркатып атат да. Анан Атамбаевдин эң жакын адамы, Бакиевдин эң жакын генералдары менен чай ичкен тасма таркады деп, ушунчалык актуалдуу маселеге айланткысы келип таркатыптыр. Анан мага да телефон чалгандар көп болду. Анан карап көрдүм. Эми ал жерде тасманын тартылганын мен алардан жакшы билем. Бирок эң ириде мен элге рахмат айтам. Ошол эл, карапайым эл ошол эки генерал менен мени коргоп, колдоп, булардын чай ичкенине эмне асылдыңар, башка эч нерсе таппай калдыңарбы деп, мындайча айтканда, эл булардын энесин көргөзүп коюптур да. Ит талаган татардай кылып, тайгандан качкан түлкүдөй кылып, кирер жерине киргизип коюптур. Мындайда эмне айтасың? Мындайда булар келтектин бир башы менен Момбековду чокуга чабабыз деп, бийлик өздөрүн чокуга чаап алыптыр да. Мен эми ошол эки генерал жөнүндө эки ооз сөз айтып кетейин. Молдомуса Конгантиев менен Нурлан Турсункулов менен чай ичип, ошо конокто чогуу отурганымды мен танбайм, мен аны чанбайм. Мен аны тескерисинче, алар менен чогуу отурганымды сыймыктануу менен айта алам. Эмнеге? Анткени мен айтышып атпайбы, бул апр революциясынын баатыры кантип апр революциясынын күнөөкөрлөрү менен бир дасторкондо чогуу отурат? Бул деген моралдык жоопкерчилик бар таризинде сыпаттап атат да. Эң ириде ушул эки генерал, андан башка Элмурза Сатыбалдиев, Каныбек Жороев, анан Муратбек Сыттыков, беш эле адам апрель окуясы боюнча өздөрүнүн жазасын алышты. Булар Балкыбековдой болуп батышка качып кеткен жок, Жаныштай болуп Токойго жашынып алган жок. Булар Усеновдой болуп Урицкий деп фамилиясын өзгөртүп алган жок. Булар абийиринин алдында, апрель окуясында кайтыш болгон балдардын арбагынын алдында биз моралдык жоопкерчиликтен качпашыбыз керек, тарых бизди кечирбейт, эл дагы кечирбейт деп, эң ириде эркектик кылып, ушул бешөөү жазасын өтөп чыгышты. Эл алдында буларды тарых актап койду. Анан эмне үчүн мен алар менен чай ичкенден жийиркенишим керек? Эмне үчүн? Азыркы Ички иштер министрлигиндеги кайсы гана сотрудникти кармап сураба, 90 пайызы Конгантиев жөнүндө жакшы кепти айтат. Башкы прокуратурада иштеген кайсы гана кызматкерден сураба, 99 пайызы Нурлан Турсункуловду мыкты жетекчи деп айтат. Чекесинен сурап көргүлө. Эң ириде алардын ким менен иштегенинде эмес, кандай иштегенде, кайсы мезгилде, кайсы жакта болгондо эмес, алар карапайым элдин арасында калганда, алардын калыстан тайбаганда, алардын ар намысында, алардын абийиринде. Анан айтып атпайбы, булар деген ашынган бакиевчилер менен апрельчилер эмнеге чай ичет депчи. Эй, бир нерсени айтып кетейин да. Кечээ ушул эки генерал 2007-жылы президенттик шайлоодо экөө тең президенттикке талапкер, биздин талапкер Сооронбай Шариповичтин штабында иштешти. Аны эл баары билет. Конгантиев Майлуу сууда, Турсункулов Токтогулда жүрдү, үгүттөшүп, ушул президентке добушуңарды бергиле деп. Эмнеге? Нурлан Турсункулов 2007-жылы юстиция министри болуп турганда, Конгантиев ички иштер министри болуп турганда, биздин азыркы президентибиз айыл чарба министри эмес беле? Анда кандай болуп калат? Ким эки жүздүү болуп калат? Дегеле үчүнчү. Азыркы кыргыз өкмөтүндө Аида Исмаиловадан, жаңы барган вице премьерден башка 99 пайызы Бакилевдин батальонунда иштегендер. Азыркы өкмөт башчы Абылгазиев Бакиев мезгилинде Соцфонддун аппаратында төраганын орун басары отурганы калп болсо, мени алып барып камап салышсын. Азыркы президенттин, ажобуздун администрация башчысы Бакиевдин катчысы, Бакиевдин Жогорку Кеңеште өкүлү, Бакиевдин секрет башчысы болуп иштегени калп болсо, мени алып барып атып салсын. Бул эмне деген тантырактык, билбейм мен. Эки жүздүү дешип атпайбы. Анда ким эки жүздүү? Азыркы Жогорку Кеңештеги 120 депутаттын 116сы Бакиевдин убагындагы майлуу көлдүү сүткор кызматтар иштеп чыккандар. Мен эми анда парламенттен кетишим керекпи? Биздин лидер фракция Иса Өмүркулов Бакиевдин убагында темир жолду башкарган экен деп, мен фракциядан чыгышым керекпи? Руслан Казакбаев мага жакын тууган болот, ал ошо Бакиевдин убагында Кашаев тышкы иштер министринин орун басары иштептир, мен туугандыктан кетип калышым керекпи? Мындайда айтарга сөз да таппай калат экенсиң да. А мен эми эмне кылышым керек? Же Бакиевдин Бишкек шаарындагы спикери бүгүн Бишкектин мэри, мен эмне кылышым керек? Бишкекке пропискага турбашым керекпи? Артур Медетбеков менин айылдаш агам болот, ага салам бербешим керекпи? Сабыр Жумабеков Бакиевдин иштепсин деп, мен ага көрүнбөшүм керекпи? Бийликтин азыркы күндө отурган 99 пайызы Бакиевдин убагында эле иштеген адамдар. Анан алардын баардыгы бир эле жүздүү болуп, жалгыз эле алар менен иштөөгө Момбеков эки жүздүү болуп калабы? Керек болсо азыркы башкы прокурор, анын орун басары Өткүрбек Асылбекович, анын орун басары Нурлан Камалбекович, Ысык Көл областынын прокурору, булардын баардыгы 2005-жылы Нурлан Турсункулов Талас областында прокурор болуп турган кезде көздөй көргөн кадрлар болчу. Ошол кезде каражаттын аздыгынан Өткүрбек Асылбекович төбө бурчак жерди ижарага алып, арендага алып иштеткенин өзү айтып берген. Анда алардын баары эки жүздүү болуп калабы? Азыркы Конгантиев, азыркы комендант Орозалиев дагы, азыркы Жунушалиев, азыркы Алмаз комендант Оразалиев, булар Конгантиевдин орун басары болушкан да. Анда алар да эки жүздүүбү? Анда бийликтегилердин баардыгы эки жүздүү экен да, бийликтин баардыгы эки жүздүү экен да. Мен бир нерсе айтайын: мен ошол эки генерал менен отуруп чай ичкениме сыймыктанам. Алар анткени чыныгы жүзүн көргөздү. Ал эми билинбей бийликте жүргөн генералдар бар. Азыр дагы эч нерсени сезбестен, моралды кой, жоопкерчиликти кой, тарыхты кой, азыр деле жүрүшпөйбү бийликтин ар кайсы бутактарында. Аларга караганда бул эки генерал элдин арасында жүрөт, эч нерсе сурабай эле, эч нерсеге кызмат сурабай эле, сын такпай эле өз абийирлери менен жүрүшпөйбү. Анан ошолор менен чай ичкен мен үчүн сыймыктуу дагы, аларга менен чогуу жүргөн башка генералдар менен чай ичкен мен үчүн жийиркеничтүү. Мен ушуну айтып коеюн дедим. Анан бийликтин троллдор канчалык мени жаманат кылганга аракет кылбасын, майнап чыкпасын көрдү окшойт. Анткени эл баары бир деле чындык тарапта болорун ушул тасма аркылуу дагы бир жолу көргөзүп койду. Эми троллдор деген бул кыргызча корлор да. Акчага жалданган адам бул жашоодо алданган адамдан эч айырмасы жок да. Корлор, шорлор, алар жугунду кор дейсиңби, жугунду шор дейсиңби, айырмасы жок да. Бирок алар ириде башка нерсе кылып атпайбы. Маселен, азыркы алардын мени эки жүздүү дегени айланып келип эле азыркы бийликке барып тийип атпайбы. Бийликтин баардыгы ошол менен иштешип атпайбы. А тургай бир нерсени дагы тактап кетейин. Молдомуса Конгантиев президенттик шайлоодон кийин Алмаз Атамбаев чакырып, өз колу менен белек бергени Сыргак Абдуллаев билбесе керек да. Анда ал менен өткөн эки жүздүү болуп калат экен Атамбаев. Анда Атамбаев эки жүздүү болсо, азыркы президент эки жүздүү болуп калат экен да. Анда алардын баардыгы эки жүздүү чын боло турган болсо, мен эки жүздүү болгондон мен анда уялбайм, мен анда сыймыктанам. Канчалык биз тарыхты. Журмалабайык, баары бир тарыхты биз бурмалай албайбыз. Бул чындык. Ушуну айтып койгум келди.